Кичинекей мотрайган көздөрүң, балдай таттуу ар бир айткан сөздөрүң. Саламатсыңарбы менин кичинекей досторум. Балдар, эсиңердеби? Биз өткөн сабагыбызда З тыбышы жана З тамгасы менен таанышканбыз. З тыбышы жумшак, үнсүз тыбыш деп айтканбыз. З тыбышын эмнелерге окшоштурдук эле балдар? Азамасыңар, З тыбышы үч санына, көчкөндүн канатына окшош дегенбиз. Эми балдар, бул сүрөттү карасаңар, балдар кайсы оюнду ойноп жатышат? Азамасыңар, алар волейбол ойноп жатышат. Келгиле, волейбол деген сөздү туура айтып көрөлүчү. Волейбол. Волейбол. Балдар, бул сөздө биринчи кайсы тыбышты уктуңар? Азаматсыңар, В тыбышын уктуңар. Анда, бүгүн биз силер менен В тыбышы жана В тамгасы менен таанышабыз. Анда, мени менен чогу В тыбышын туура айтып көргүлөчү. В. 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 В тыбышын айтып жатканда, иштен чыккан үн тоскоолдукка учурап, жумшак айтылат. Анда В тыбышы жумшак, үнсүз тыбыш. Кайталайм. Жумшак, үнсүз тыбыш. Балдар, тыбышты угабыз, айтабыз. Тамганы көрөбүз, жазабыз, окуйбуз. Тыбышты тамга менен белгилейбиз. Анда В тыбышын тамга менен белгилеп көрөлү. Бул В тамгасынын басма түрү. Ал эми бул жазма түрү. Балдар, Венера өзүнүн атын туура айта албай, Венера дечү. Ал В тыбышы кездешкен сөздөрдү туура айта алчу эмес. Көрсө балдар, В тамгасы орус тилинен кирген тамга экен. Аны билген Венера В-ны Б дебей, В деп туура айтып калыптыр. Кана силер дагы В тыбышы катышкан сөздөрдү туура айтып көргүлөчү. Венера, автобус, ванна, вагон. Эми балдар, бул сөздөргө талдоо жүргүзүп көрөлүчү. Автобус. Автобус деген сөздө балдар, 7 тыбыш, 7 тамга бар. Автобус. 3 муунга бөлүнөт. В тыбышы сөздүн ортосунда кездешти. Кийинки сүрөттү карайбыз. Бул ванна. Ванна деген сөздө балдар, 4 тыбыш, 5 тамга бар. Ванна. 2 муунга бөлүнөт. В тыбышы сөздүн башында кездешти. Бул вагон. Вагон деген сөздө балдар, 5 тыбыш, 5 тамга бар. Вагон. 2 муунга бөлүнөт. В тыбышы сөздүн башында кездешти. Азаматсыңар балдар, силер В тыбышы катышкан сөздөрдү талдадыңар. Талдоо балдар, сөздө канча тыбыш, канча тамга, канча муун бар экенин табуу дегенди билдирет дегенбиз. Эми кезек окууга келди. Келгиле, муундарды окуп көрөлү. Ва, во, ви. Азаматсыңар,
муындардан сөз курап, окуп көрөлү. Вагон, ванна, автобус. Азаматсыңар, силер сөздөрдү окудуңар. Келгиле анда, сөздөргө сүйлөм түзөлү. Аларды окуйлу. Атам, автобус, айдайт. Бул сүйлөм үч сөздөн түзүлдү. Экинчи сөзү автобус. Венера вагонго отурду. Бул сүйлөм үч сөздөн түзүлдү. Экинчи сөзү вагон. Азаматсыңар, силер сүйлөмдөрдү сүрөттөрдүн жардамы менен окудуңар. Эми бул сөздөрдү калтырылган тамгаларды таап, сөздөрдү толуктайлы. Үрк. Кайсыл тамга калган балдар? Азаматсыңар, үй тамгасы калтырылыптыр. Үрк. Тоқ. Азаматсыңар, қы тамгасы калтырылыптыр. Бул тоқ. Ба. Бы. Қа. Кайсыл тамга калтырылды деп ойлойсуңар? Азаматсыңар, бака. Бул бака. Балдар, бул сөздөрдү кайсы тамга калтырылганын таап, силер сөздөрдү окудуңар. Үрүк, тоок, бака. Азыр балдар, В тамгасынын ырын угуп, кайсы сөздөрдө В тыбышы катышып айтылды, кайталайлы. Велосипед, вертолет В тамгадан башталат. Вокзал жака паровоз, вагон сүйрөп баратат. Кана, кайсы сөздөрдө В тыбышы айтылды? Кайталайбыз. Велосипед, вертолет, вагон, паровоз деген сөздөрдө В тыбышын айттык. Анда келгиле, биринчи вагонго В тыбышы катышкан сүрөттөрдү чогултуп алалы. Азаматсыңар, кана, ванна, автобус. Велосипед. Бул сөздөр кайсыл вагонго барат, балдар? Туура, биринчи вагонго барат. Эми балдар, экинчи вагонго биз окуган муундарды салалы. Ва, во, ву, ви. Биз бул муундарды окудук. Эми үчүнчү вагонго В тамгасынын басма түрүн жана жазма түрүн жайгаштыралы. Азаматсыңар балдар, биз вагондорду толтуруу менен бүгүнкү үйрөнгөн нерселерибизди эсибизден чыгарбай кайталап алдык. Эми балдар, В тамгасынын жазуудагы элементине көңүл бургула. Балдар, биз ар дайым жазып жатканда жумушчу сызыкты пайдаланып, астыңкы жана үстүңкү сызыктарды колдонуп, калемди туура кармап, жазуудагы эрежелерди аткарабыз. Экранга көңүл буруп, силер дагы В тамгасын абада жазып көргүлө.
Азаматсыңар балдар. Силер В тамгасынын жазуудагы элементин көңүл буруп көрдүңөр деп ишенем. Эми балдар, В тамгасын таякчалардын жана боёктун жардамы менен жасап көрөлү. Бул В тамгасынын узун таякчасы, ал эми биз кийинки бөлүктөрүн болсо, бул таякчаларды экиге бөлүп алабыз. Балдар, мен таякчаларды даярдап алдым. Эми ал таякчаларды бири-бирине бириктирип, желимдин жардамы менен чаптап алабыз. Мынакей балдар, мен таякчаларды бириктирип, В тамгасынын басма түрүн жасап алдым. Эми боёктун жардамы менен биз боёп чыгабыз. Тамгабыз кооз болуп көрүнөт, э? Анда мен ал үчүн силер өзүңөр каалаган түстөгү боёк менен боёсоңор болот. Мен көк түстөгү боёкту алдым. Мынакей балдар, мен В тамгасынын басма түрүн таякчалардын жардамы менен жасап, аны боёк менен боёдум. Силер дагы ушундай кылып жасасаңар болот. Балдар, биз бүгүн В тыбышы жана тамгасы менен тааныштык. В тамгасы катышкан сөздөрдү таап окудук. Силер азаматсыңар. Сабакты көңүл буруп көрдүңөр деп ишенем. Саламатта калгыла.